Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү тарбиялык сабагыбыздын темасы сүйүктүү Кыргызстаным. Кереметтүү Кыргызстан менин мекеним. Ал Евразия материгинин жүрөгү болгон так ортосунан орун алган. Аянты 198,5 миң чарчы километр. Халкы 6 миллиондон ашык жана көп улуттуу. 7 облуска бөлүнүп, аларга Чүй, Талас, Ысык көл, Нарын, Ош, Жалал Абад жана Баткен кирет. Мамлекеттик символикалары. Герби 1994 жылы 14 январда кабыл алынган. Желеги 1992 жылы 3 мартта кабыл алынган. Ал эми гимни 1992 жылы 18 декабрда кабыл алынган. 1991 жылы 31 август күнү өз алдынча эгемендүү мамлекет катары дүйнөгө таанылган. Бул жылы эгемен өлкөбүзгө 29 жыл толду. Өлкөбүздү башкалардан өзгөчө кылып дүйнөгө таанытып турган кооз жаратылышы, Акактай тунук ысык көлү, улуттук баалуулуктары болгон Ак калпак, Боз үйү, Комузу, улуттук оюндары, Теги койчу санап аягына чыга албайбыз. Токтогул, Саякбай жана Чыңгыз Айтматов сыяктуу уулдары кыргыз элинин сыймыгы болуп саналат. Манас эпосу кыргыз рухунун туу чокусу. Мындай көлөмдүү эпос дүйнөнүн бир да элинде кездешпейт. Мен Кыргызстанымды сүйөмүн.